Мынабул улан досум бул күндө тушоо тойду баштаптыр. Бишкекте тамада толтура, бирок нормальныйын таппаптыр. Мынабул ай камчы деген тамада в общем мага жаккан жок. Мендей таластыкты мактоого нормальный бир сөз тапкан жок. Мени жакшы мактабай кой делең олтургандар, мен келсем алакан деле чапкан жок. Бу камчына мага нормальный кезек бере албайт. По-моему, мени көрө албайт. Көрө албаган себебиң өзү мендей төгө албайт. Деп башында кичине мен эркелеп ырдап аламын. Микрофон мага тийгенде тамадасын кошуп туруп желкелеп ырдап аламын. Андан эсендешейин, биринчиңе сенсиңербиң, агайын. Амандашайын, биринчиң амансыңарбың, агайын. Мынабу жерди карасам, асмандан таалай куттамат. Чаңга бөлөнүп туш тарап, ресторанга киргенден ичинде жалаң саяк жыттанат. Анда мен сайрап айтам саламды: «Саякстан аманбы?» деп туруп ырдым башында шыр эле макташ керек аларды. Кече карап олтурсаң, Байзак баатырга окшогон баатыры сонун саяктын, Калык акынга окшогон акыны сонун саяктын, куйручу куудул олуя асылы сонун саяктын, ар жагында соң көлдөй көлү сонун саяктын, өзү бек ашуу белиндей бели сонун саяктын, анан кара кече гениндей гени сонун саяктын, Мотуевка окшогон шеби сонун саяктын, тектүүлөрү көп чыккан теги сонун саяктын, анан таластыктарга оп окшош мактаган сайын кол чапкан эли сонун саяктын. Каякта жүрсүң, уланым? Мен өзүңдү көрбөй турамын. Көрүнүп койчу көзүмө, сени бир кеп сөз кыламын. Өткөндө кычыраган суукта ТЭЦтин баары жарылып, ошондо көп кишигин буйруса сен аткардың сооп убалын. Бишкектин ичи куурады, көмүр таппай дуулады, этажда жашап аткандар жер үйдү көздөй зуулады. Ошондо сендей болгон жигиттер көмүрүн алып келип каптатты. Кыскасы, Бишкектин мынаң ичине силер тартууладыңар аптапты. Азыр болсо карачың, ой, мындай тойлорго көп бардым, жамактап обоң көп салдым. Кычыраган чилдеде той өткөрсөң, уланым, быйыл катуу суукта сезону нормальный окшойт деп калдым. Эми келгенден кийин биерге эмнени көрсөк, силерге кошуп ырдап берели. Оболотуп обондуң ой созуп ырдап берели. Айланайын, уланым, өзүңдүң айткан тураман, кошоюн сени жамакка. Бойдок жүргөн жансың, бу келинчегиң каякта? Чакырып алчы жаныңа, кулак салып койсунчу ырдап аткан аалыга. Жарыя кылып берейин жакшылыгыңды баарына, атайын элге той кылып, дасторкондун үстүнө түрдүү даам койдуруп, элден батаң алсам деп эң эле сонун ой кылып. Айланайын, нурланым, туура жолду басыпсың, көңүлүн элдин ачыпсың. 35ке чыкканда төрт балалуу болупсуң, значит, нормальный иштеп жатыпсың. Айланайын, нурланым, аман болсун бир жаның. Эми Наргиза келди кашыма. Айланайын, Наргизаң, өзүңдү карап ырдайын, тике карап маңдайдан көзүңдү карап ырдайын. Илгери биздин. Аталар 10 бала төрөп берчү экен, онунчу менен зорго баатыр энелик келчү экен. Азыр жетини гана төрөсө, баатыр болуш эрте экен. Наргиза болсо, карачы, төртөөнү катар табыптыр, артына чыйыр салыптыр. Баатыр энелик алууга буйруса үч патрон калыптыр. Жакшылап кылып аракет, айланайын Наргиза, газды катуу баса көр, дагы бирди төрөп туруп кайненеңден аша көр. Ал үчүн мына бол, калдайган элден бата көр. Жети балаң буйруса жети облус башына губернатор болушсун. Каалагайын калкымды ойлогон балдар болушсун, өнүксүн деп өлкөсүн колдогон балдар болушсун. Балдарыңдын улуусу нур бол экен, карачы, ал демесе нур болуң. Андан баштайм ыр жолун. Эң биринчи келиптир, азыр болсо, карачы, атасынын жанында жардамчы болуп бериптир. А бирок балаң өзгөчө чоң атасына шериктир. Андан кийин Агата, сулуулугун айтайын, жан дүйнөсү силерге жылуулугун айтайын. Наима болсо сиңдиси, ал эми аман болсун ылайым, ден соолугун бек кылып, бактылуу кылсын кудайым. Султандай болгон кенжеңер, кудай берген пендеңер, тушоосун бүгүн кестирип, турмушта жолун чечтирип, элдин баарын чакырып, жүгүрүп, баары шашылып, биринчи чыгып келгендер, ак батасын бергендер, элдин берген батасы кабыл болсун ылайым, эки дүйнө бактысын. Мен силер үчүн, албетте, эл менен бирге кошулуп бир кудайдан сурап.